Легендарлуу парламент 1993 жылдын 5 майында өлкөнүн баш мыйзамын кабыл алган. Андагы конституция 1 жыл бою жазылып, 10 000 кишиден сунуш пикирлер келип түшөт. Коомдук талкуудан өткөн документти парламент 2 ай бою талкуулап, анан кабыл алган. 2020 жылдын 17 ноябрында баш мыйзамдын коомдук талкууга чыгарылган жаңы долбоору талкууга жем таштады. Конституциянын жаңы редакциясында президенттин укугу кеңейтилип, элдик курултай институту киргизилген. Ошондой эле депутаттардын саны 90 кыскартылган. Коомчулукта кызуу талкууга алынган конституциянын долбооруна өзгөртүүлөрдү жана толуктоолорду киргизүү үчүн атайын конституциялык кеңешме түзүлгөн. Азыркы конституциянын жаңы долбоорун талкуулоодо көптөгөн талаш тартыштар болуп атат, сунуштар болуп атат. Ал жалаң эле ошол жерде отурган биз 90 мүчөсү чечпестен бул жерде эшик ачык да, конституциялык кеңешмеде академия наукта отурабыз. Айта кетейин, ар бир жаран келип өзүнүн сунушун конституцияга тиешелүү албетте сунушун берип кетсе болот да. Баш мыйзамдын талашка түшкөндүгүнүн жөндүү себептери бар. Мындай пикирди коомдук саясий ишмерлер билдирүүдө. Деген менен парламенттик башкаруу өзүн актай алган жок. Мамлекетти да бүдөмүккө салды дегендер да бар. Алардын айтымында конституция өзгөргөнү жакшы, бирок ичиндеги айрым беренелерди жакшылап бышырып толуктоо зарыл. 120 деген депутат кыскартылып, мыйзам чыгар депутаты бюджеттен акча алгандар 45 болсун деп атам. Алар мыйзам гана жасат, башка тияк бияка чыгып кеттим, барып келдим деген шылтоолорду айтпайт. Элге барып келем деп каникул кылып коюп, азыр элге деле жолукпай жүргөндөр болбодубу? Элдер ошондон нааразы. Ошон үчүн элдин өкүлдөрү өзүнүкү болгондон кийин булар мыйзам гана чыгарат. Эбегейсиз ошол 750 миллион сом буларга кетип атса бүгүнкү күндө где то 400 миллионго жакын чыгымы азаят да. Ошол 400 миллиондун жана курултайга келип кеткендерди баары бир төлөш керек. Жанагы мыйзам жогорку палатадагы эл өкүлдөрүнүн дагы келип кетсин төлөш керек. Ошол ашып кетсе 30% гана төлөнөт жана үнөмдөлгөн 400 миллиондон 30% эл утуп атабы, бюджет утуп атабы. Айта кетсек, конституциялык кеңешмеге илимпоздор, жарандык коомдун, өкмөттүк эмес уюмдардын өкүлдөрү, укук таануучулар, депутаттар, эксперттер жана башкалар кирген. Автандил Бактыбеков, Улукбек Азизбеков, СТВ.